Апта каарманыбыз кыздардын жүрөк оорусу, бойдок ырчы жигит Данияр Эрматов. Жаңы жылыңыз менен, алга жаңы жылыңыз менен куттуктап алайын. Жаңы жылды кайдан, кимдер менен тостуңуз? Рахмат сиздин да жаңы жылыңыз менен жана ошондой эле жалпы мекендештер, кыргыз элим, суперкездин көрүүчүлөрү баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сиз айткандай айылда тосуп келдим, жаңы жылды ата энем менен бир туугандарым менен айылда тосуп баягы эс алганча ага чейин баягы корпоративдер тойлордо жүргөнбүз. Анан кудай буюрса баягы ошо чет жака чыгып достор менен эс алып келебиз, буюрса жакында. Анан ал күн дагы белгиленип калды, кудай буюрса баягы биз деле элге окшоп бир аз жыл сайын жаңы жылда баягы башка мисалы үчүн былтыр Турцияда ошол концерт коюп тосуп калганбыз да. Ошол сыяктуу эле андан мурда Кытайда болуп калганмын. Анан мунусунда чындап эс алганы баратабыз. Ошо биздин өзүбүздүн жакын достор баарыбыз ошо чет жакка барып эс алып келели деп атабыз. Анан сиз айткандай ошо мартта да кудай буюрса ошол мисалы үчүн 2018 айтып аткан элем күз айларында концерт коем депчи. Анан азыр эми мартка пландап атабыз. Кудай буюрса ал деле март деле эртең келип калат. Ошондуктан ошого даярданып жүргөн кезибиз. Мынакей 2018 жылды дагы узатып алдык. Негизи эле өтүп кеткен жылга ыраазы болдуңузбу? Негизи эле кандай жыл болбосун мен баягы дайым эле кудайга шүгүр деп келем. Анан 2018 аябай ыраазымын. Чындыгында баягы жылдын мыкты ырчысы болдум деп мактанып кетейин. Андан сырткары мыкты клиптерди алдым, наамдарды аябай көп алдым. Анан баягы жакшылыктарга көп кызмат, 2018 аябай жакшы жылдардан болду. Жакшылыктарга көп кызмат кылдык, корпоративдерде ага чейин тойлордо, кыскасы концерттер менен көп жака бардык. Аябай жакшы жылдардан болду десем болот. Кадр артында айтып калдыңыз да, жыл сайын үйлөнөм дей берип уялып да калдым депчи. Сыңарындай негизи эле учурда жүрөгүңүздүн ээси барбы? Сүйлөшкөн кызыңыз. Анан демек 2019 жылы үйлөнүү дагы да болсо планда бар. Ошондой 2019 жылы канчанчы жылы үйлөнөсүз деп коесуң? Баягы мен жылда өзүмө сөз берип быйыл үйлөнөм деп эле баягы ачык ошентүрчүмүн да, бирок баары бир кудайдын айткандай болот экен. Анан сиз айткандай мындай 2018 дагы үйлөнөм деп жүрүп баягы жыл өтүп кетти. Ал кудайдын буйругу экен. Анан азыр ошо кудайдын буйруган күнү үйлөнөм деп калдым да. Ошол сөз эң туура экен деп коем. Себеби миң аракет кылсаң дагы кудай бир күнү өзү буйруп коет экен. Сүйлөшкөн кызым жок учурда. Сүйлөшкөн кызым жок. Анан баягы кандай десем ошол дагы бир себеп болуп атат баягы үйлөнбөй жүргөнүмө десем болот да. Үйлөнгөндөн кийин бир аз балким баягы менин жеке жашоом бир аз чыгармачылыкка тоскоол болуп атса менин жеке жашоомо берилип кетишим мүмкүн да. Ошол сыяктуу эле баягы экөөнүн бирөөсүн тандады десе мен үй бүлөнү тандайм да, жеке жашоону тандайм. Ошондуктан бир аз аксап калышы мүмкүн деп айтканым чын. Ал чучутат бул сизди кичине, бирок ооба бир аз аны да ойлонобуз чындыгында. Аны да ойлоном. Анан баягы баары бир баягы көбү ойлойт баягы үйлөнгөндөн кийин баягы күйөрман кыздар жоголуп кетти, ошондон аксап калабы деген мааниде да түшүнүп алышы мүмкүн. А мен чыныгы күйөрман баягы ырларды клиптерди жакшы көрүп өзүңдүн талантыңды баалайт го деп ойлойм. Анан баягы жеке жашоо аксап калат дегеним себеби баягы мен үй бүлөгө көбүрөөк көңүл буруп коюшум мүмкүн. Күйөрмандарыңыз менен кур дегенде бир жолу мамиле түзүп көрдүңүз беле өзүңүздүн күйөрман кыздарыңыз менен? Баягы сиз кандай ойдо айтып атасыз, бирок мамилем аябай жакшы эле күйөрмандарым мененчи. Анан баягы эгерде жеке жашоо боюнча ошондой жак боюнча айтып келсеңиз анда мындай күйөрмандар менен сый мамиледемин. Күйөрмандар баягы ар кандай күйөрмандар болот. Кээ бирки кичинекей кыздар болот баягы эми баягы сүйүүсүн арнагандар да болот да чынын айткандачы. Анан баягы алар менен сүйлөшүп кийин эме кылган кийин өздөрү бир эки жыл өткөндөн кийин деле өздөрү айтып калат да эми баягы
баягы ырчы катары эмес, көрсө ырчы катары жакшы көрөт экенмин, анан баягы жаш кезимде ушинтип 1-2 жыл мурда сизди аябай сүйчүм деген смстерди окуп калам. Анан ар бир көрүнүм менен мамилени мен үзбөйм. Баягы смстерге келсе жооп бергенге аракет кылам. Себеби ошол көрүнүмдөр бизди ырчы кылып атат. Баягы көрүнүмдөр бизди колдоп, анан ушул деңгээлге жетутабыз баягы канча кандай десем, канчалык азыр ырчы болуп жүрсөм дагы ошол көрүнүмдөрдүн колдоосу менен ушул деңгээлге жеттим десем болот. Ырчы кызга үйлөнбөйм деген сөзүңүздөн балким айныгандырсыз. Себеп дегенде мынакей досторуңуз ырчыларга үйлөнүп жатышат, э? Буга кандай жооп? Ар бир адамга ар кандай жашоо жагат экен да. Анан мен ойлойм баягы мисалы үчүн үйлөнгөндөр ырчыларды алып, ырчылар менен бири бири менен бактылуу жашап жүрүшөт. Ага мен жакын досторум деле көбү. Бир досум үйлөнсө, бир досум сүйлөшүп жүрөт. Анан агаларыбыз деле жүрөт. Үйлөнүп, бир жакшынакай эле жеңелерибиз менен ырдап жүрүшөт. Мен баягы алар ошол нерсени жакшы көрөт экен. Анан мен болсо баягы бир үй бүлөдөн бир ырчы эле болсо деп ошону көп айтам. Анан сиз айткандай ал оюмдан дагы деле кайтара элекмин. Мага себеби баягы ошо бир үй бүлөдөн бир эле ырчы болгон жагат да. Сиздин көрүрмандарыңыз үчүн дагы кызык болуп жатса керек. Негизи эле Данияр Эрматовдун кыялындагы кыз кандай депчи, негизи эле кыялыңыздагы кыз тууралуу. Келиңиз элестетип көрөбүз. Кыялымдагы кыз баягы кыял дегенде эми кыялдан өрөбүз да ар нерсеничи. Анан мен жөнөкөй эле кызды элестетем. Жөнөкөй эле мен мындай эңсеп жүргөн кыз деген десем туура болот да. Мен эңсе ошол нерсени кыялданып анан жөнөкөй эле кыз ыймандуу, өзүм деле айылда чоңоюп өскөнмүн. Анан мен баягы кандай десем, кандай болсо дагы баягы ыйманы менен болсо, анан баягы сулуулукка жок карабайм, баягы эски дүйнөсү таза дейт го, эми сулуулукка деле карайт да чынын айтканда. Апамдын болчу келини аттуу чыгармаңыз көптөгөн жүрөктөрдөн орун алды, э? Негизи эле ушул ырдагы ушул клиптеги каарман тууралуу, ырдагы каарман тууралуу дагы азын улак сөз кылып берсеңиз. Ырдын жашоого байланышы эч кандай жок. Баягы сен үй бүлөдө кыз жокпу, жалаң эркекпи деген суроолор да болуп калат да. Ал ырды ырдап атканда мен ата энемден уруксат алганмын. Баягы себеби кыз күтүп жүрүп жетпеген деген жерлери бар да. Апамдын болчу келининде анан апа ушундай текстер бар экен десем, апам эми чыгармачылык балам, сен үй бүлөңдө кыздар болсо, үй бүлөсүндө жалаң эркектер бар, үй бүлөлөр аябай толтура. Ошолор сен элдин адамысың, ошон үчүн сен кандай ырдасаң дагы эл үчүн ырдай бер балам деп апам уруксат берген. Апамдын уруксаты менен анан ырдап чыкканбыз да. Ватсаптагы айрым тайпалардан чычалап, ал жактан элдер менен урушуп, анан чыгып дагы тарынып дагы кеткениңизди байкап калабыз да. Мага ким кандай мамиле кылса, мен ошого сразу эле кайра эле ответин берем да. Анан кандай адам болбосун, баягы чоң уул адам болсо дагы туура эмес сүйлөп атса, бир жолу айтам да, туура эмес, бул жери мындай деп койдуңуз деп коем. Анан деген сыяктуу эле 1-2 ошол шоу бизнестин конференциясында ошондой сөздөр болуп, анан мен айттым ал жактан чыгып кеткеним чын. Мен бул жакта өзүмдүн жумуштарым жетиштүү, мен бияктан чыгып эле кетейин деп чыгып койгом да, бир кайра кошуп коюшкан. Анан эми андай учурлар болуп турат деп ойлойм. Жылдыздардын атактуулукту кармап туруусунун сыры, мындан сырткары аны жоготуп алуу коркунучу дагы жаралса керек, э, кээде. Мисалы үчүн ушундай эле интервьюларда мындай башкача сүйлөп, мындай чын жүрөгүнгө керсейип, моонтуп сүйлөсөң, уже баягы сени жакшы көргөн эл деле жаман көрүп калат да. Анан ошондуктан бул маданият адам болгондон кийин баягы талант дагы, аракет дагы, анан адамгерчилик дагы керек деп ойлойм. Анан талантың жок болсо аракет кыла берсең дагы болбойт. Мисалы үчүн талант болсо аракет кылсаң ошол нерсе болот да. Мисалы үчүн бизде ырдап аябай жакшы ырдап, бирок аракет кылбай жүргөн ырчылар дагы толтура да. Анан кийин аябай таланттуу анан аябай аракетчил, анан баягы адамгерчилиги бир аз керсегендер дагы жок эмес да. Эми бул
Эч ким тарынбастыр, бирок баягы аны эл өзү билет. Ошол сыяктуу эле баягы үчөөнү бирдей алып кетсе, бул сиз айткандай эч качан өчпөй баягы элине кызмат кылып жүрө берет деген ойдомун. Эл адамы катары келбетиңизге кантип кам көрөсүз? Мисалы, сакал мурутту аласыз, чачыңызды түрлөп кырктырасыз, э? Мына ушул нерселердин эле заманбап ыкмалары, мисалы, пилинг же болбосо бетке кам көрүүнүн башка сырлары дегендей. Кашым тердирем деп эле ушинтип ойлойм да. Мен ошол нерсеге жокмун чындыгында, баягы билбейм, ушундай сунуштар дагы болгон, баягы кыстоолор дагы болгон, андай жактарга баягы бетиңи эме кыл, жана пилинг кылабыз, жана ошондой эле баягы салондорго барып калганда кашыңызды бир аз терип койбойлубу дейт да, анан жок жок деп айтам да. Себеби ал нерсе билинип калат эми, эркек болгондон кийин эркекче эле жүрүш керек деп. Сиз айткандай, бул чач жасайбыз, чач жасайбыз, анан кээ бирки баягы телеканалдарда, ушундай съемкаларда баягы балким бир аз грим болуп калат. Эми ал телеканалдын шартына жараша. Анан ашачабы эле баягы аны эл деле билет, тойлорго барып, тойлорго барсаң деле боенуп, монтип андай кылган дагы эмесмин, кылбайм дагы. Аны эми элдер баягы күндө эле тойдо жүрөбүз го, жаныбыздан деле көрөт го. Эгерде бир тойго боенуп жазсам, анда астына жазыңыздар деп элечи. Эй калпычы, өткөндө боенуп келгенсиң бул бир тойго деп коюңуздар. Келиңиз, мындан 8 жыл мурда сахнага чыккан Данияр Эрматовду эстеп көрөбүз. Ооба, анда мен чачым узун, чач белден деп эле ушинтип ойлойм. Баягы заман талабына жараша болот экен бүт нерсе. Ал учурларда баягы чындыгында мындай кандай десем, мисалы үчүн менин ушул сүйлөөм же болбосо ушул характерим, баягы мүнөзүм, адамга кылган мамилем боюнча айтсам, ошол боюнча ошол эле Даниярмын. Баягы мурдагы интервьюларым деле бар интернетте, экөөнү салыштырса ошондой эле тон, ошондой эле мүнөз, ошол эле интервьюларда. Анан эгерде баягы келбет боюнча бир аз красавчик болуп калдым деп элечи. Мынакей эртең бирси күндөрү Москвага сапар алат экенсиз. Негизи эле Москвага бат баттан каттап турасыз, э? Ал жактагы гонорарыңыз тууралуу. Чакырган жерден калба, чакырбаган жерге барба деген сөз бар го. Ушул сөздү айткым келип атат аябай. Гонорар боюнча ал сүйлөшкөнгө жараша. Эми баягы мончо деп туруп андан бир сом да түшпөйм деген нерсе болбойт. Кафенин чоңдугуна карайбыз, канча күн болот ошого. Мисалы үчүн организаторлор чакырат, же болбосо кафенин хозяиндары өздөрү чакырат, ошого жараша мындай баалашып сүйлөшүп барып келебиз. Байегиңизге рахмат, ийгилик. Чоң рахмат, сиздерге дагы ийгилик. Ушинтип эл менен көпүрө болуп жакшы жаңылыктарды бөлүшүп жүрө бериңиздер. Жана ошондой эле мекендештерге ушул жыл токчулуктун, тынчылыктын жылы болсун. Баарыңыздарга ден соолук, ар бир үйдө ынтымак, жана ошондой эле ар бир инсандын жүрөгүндө ыйман болсун демекчимин. Сизге болсо чыгармачылык эргүү, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми баарыңыздарга албетте кереметтүү күн каалайбыз. Сиздер менен мен Айжан Урманбетова болдум. Кайрадан көрүшкөнгө чейин бар болуңуздар, аман болуңуздар.